Өлтүрүп салыш керекпи эми? Ошондо эле бир талкалап, сындырып салыш керекпи? Акың жок, акың жок. Алланын алдында өтө чоң күнөөкөрсүң, дозокко барасың. Акыркы күндө аялдарга көп зулумдук болуп кетти, таксыр. Мейли, сиздин оюңуздагыдай аял бузулду деп коелу. Ошондо деле аныга кол салганга, уруп, тепкилеп, сындыра чаап, акыры барып өлтүрүп, жириктей бергенге акың жок. Эртең кыямат күнү жаман болосуң да. Мына канча окуя болуп кетти азыр. Андай болбойт. Ушунчалык жакпайбы? Анда жактан ажыраш, болду, башка аял алып ал. Бирок сен аны бир жерин сындыра чапканга, өлтүрө чапканга акың жок, совсем акың жок. Кордогонго таптакыр акың жок. Сен ал адам, ал эне, алын дагы Алла жараткан, Алланын бендеси ал дагы.